Менин туулган күнүмдүн белектерин ачабыз. Менин эң башкы белегим бул менин үй бүлөмдөн менин жолдошум берген мага алтын цепочка. Бул цепочканы мен Таластан заказ кылдырдым. Баягыда ата энем келгенде апамдар ала келишти. Негизи кулону менен алайын дегем, бирок кулону жок деле, моундай стиль кылып деле, мындай түшүрүп тагынса деле болот экен. Буга комплект могул браслет. Бул браслетке менин курбум Алтынай дагы акча кошуп, өзүмдүн акчаман алып, бул как бы Алтынай жардам берип, өзүмө өзүм алган белек деп айтсам болот, бул браслети. Андан кийинки бул BTSтен белек. Буну Пусандагы концертинен барып алгам. Возможно, буну экинчи бөлүм кылып өзүнчө ачам. Курбуларым ушундай белектерди жөнөтүштү, үйгө доставка кылып беришти. Бул жерде болсо биринчи карточка, «Happy birthday» деген. Вау, күмүш цепочка, еще и сөйкөсү менен экен, жүрөкчөсү бар экен. Негизи күмүш тагынбайм, бирок кээде балким аутфиттерге жараша тагынып коюшум мүмкүн. Мындай көрүнөт экен. Буну мага индиялык Приянка деген курбум белек кылды. Азыр сөйкөсүн дагы тагынып көрөйүн. Негизи сөйкөдөн деле жалаң эле алтындарды тагынып жүрөм. Ну вот, ушундай минималистичный пусет деп койчу эле. Эми кайра буну мындай тагынып алам. О, YSL, бир индиялык курбуман, Суадан. Thank you, Суа, thank you, Приянка. Алар деги эле менин видеомду азыр көрүшүп атат. Вау, даже Лиза деп жазылган экен. Бул жерде именной турбайбы, Лиза деп жазылып турат экен. Гулиза деген. Чет өлкөлүк курбуларыма, досторума атым просто Лиза деп эле тааныштырам да. Ошентип мага Лиза деп жаздырыптыр. Oh my God, thank you so much, Суа. This is, oh wow. Менде YSLден тушум бар, бальзам для губ. Вау, оозумду вообще сонун кылып койду. Мындай лухури бальзамым буга чейин жок болчу. Мен жаңы эле тартпай калыптырмын, бирок кайра салып коеюн. Үчүнчү белек Асема курбумдан белек болчу. Эстурадан солнцезащитный крем жана моундай travel версия умывашка, пенка. Мага Эстура деген бренд аябай жагат. Өзүм увлажняющий кремин, крем для тела, баарын сыйпап келем. Калган белектер болсо акчалай болду, аларга дагы бир нерсе алам. Эми болсо BTSтен белегимди ачайын. Баардык белектерге чоң рахмат. Приянка, Суа, thank you so much. Асема, Лейла, Алтынай, менин сүйүктүү жарым, баарыңарга чоң рахмат. Ата энеме ушул күнү мени жарык дүйнөгө алып келгендерине өтө чоң ыраазымын. Мен сиздердин кызыңар болгонума аябай кубанычтамын, сүйүнөм, именно силердин кызыңар болуп калганым үчүн.